Ассаламу алейкум, достор! Бүгүн жаңы проект боюнча видео обзор жасап жатам. Азыркы учурда келиңиздер, биргеликте жасайлы. Бул жерге биз катталуу учурунда телефон номерибизди жазабыз. Бул жерге эки жолу пароль коебуз. Бул жерге тийишпейсиздер. Анан могул жерде чыккан жазууну бул жерге кайталап жазасыздар дагы, бул көк баскычты басабыз. Сохранить этип, ичине кирип алабыз. Close дегенди басып койсок болот. Хеш 70, ой, 777 деген тариф экен. Мына, эң үстүңкүн басып, перевести деп өзүбүздүн кыргыз тилине же орус тилине которуп алсак болот. Гессаны табыңыз, компаниясына кошулуңуз дейт. Которулган суммадан 15 эсеге чейин сыйлыктарды ала аласыз. Бул Трон чынжырына негизделген акылдуу келишимдин жаңы түрү дейт. Трон менен иштешет экен блокчейн системасында. Бул жерде негизинен меники деген жерден өзүбүздүн профилибизди көрө алат экенбиз. Бул жерде караңыздар, так, азыр команда үч линия менен иштейт экен. Биринчи, экинчи, үчүнчү линиядан команда алып иштеткенбиз. Бул бөлүшүү деген жерден өзүбүздүн реферальный ссылкабызды бөлүшсөк болот, таратсак болот экен. Андан кийин заказ деген бөлүмдө эмне бар экен? Заказ бөлүмүндө эч нерсе жок экен. Алып сатуу бөлүмүндө дагы эч кандай эч нерсе жок. Демек, эскертме деген жерден биз бул иште кандай жолдор менен иштейбиз, эмне кылабыз, ошолор жөнүндө жазылыптыр. Бул жерде маалымат негизинен оюн экен, программасы дагы бар экен, приложениясын көчүрүп алсак да болот экен. Так, оюн ойнош үчүн биз алгач мына жерде оюн и лотерея бар экен, ушул жерлерден ойнойбуз. Алгач биз депозит салып алыш керек го дейм. 1 трондон баштап ойногонго болот экен бул жерде. Так, ал оюнга катышуу үчүн биз мына хеш квест дегенди басабыз дагы, мисалы, азыр 30 деп жазайын. Андан кийин ырастоо бөлүмүн басып, макул дейли. Андан кийин бул жерге бизге адрес берилди, демек, көчүрөбүз дагы, бул жака 30 трон салабыз. Binance биржадан мен 30 трон салдым, 1 трон комиссия кармады. Эми азыр күтөбүз, кабинетибизге барабыз. Эми ушул депозит алган жерибизден эле мына төлөнгөн текшерүү жыйынтыгы дегенди басып коебуз. Бизге келип түшө эле окшойт да, дагы артка бөлүмүн басып туруп бир обновление жасап көрөлү. Мынакей, түштү окшойт менимче. Так, бу да ката иштөө үчүн биз хеш квест дейби, ушул баскычты басабыз дагы, андан кийин рандом дегенди тандайбыз. Анан өзүбүз каалагандай мындай цифраларды дагы кошуп басып койсок да болот экен. Андан кийин конфирм деген баскычты басабыз, окей кылабыз. Бул адрести копиялайбыз дагы, мындай Tronlink деген кошелек ачып, ушул жактан азыркы адреске жөнөтөбүз. 5 трон жөнөтсөк болот, мисалы, өзүбүз 1 трондон баштап жөнөтүүгө болот. Азыр 5 трон жөнөтөлү. Мынакей, биздин 5 тронубуз дагы кетти, 15 трон калды. Эми бул жака келебиз дагы, мына пайт дегенди басабыз, бир аз күтө турабыз. Салган 5 тронубузга биз 6,3 трон болуп калды. Verify дегенди басып коебуз. Мынакей, достор, бул Трон линкке кайра келсек, мына 6,3 болуп бизге кайра келип түштү. Эми кайра улантабыз. Кайра мына, мисалы, дагы кайталайм, рандом дегенди басабыз дагы, каалагандай басып туруп, confirm дегенди басабыз, окей дегенди басабыз, копиялайбыз, Трон линкке киребиз, Трон линктен отправить кылабыз. Бул адрести коюп туруп, 5 деп жазабыз, confirm басабыз, пароль жазабыз. Мынакей, достор, 5 тронубуз кетти. Эми бул жака келебиз дагы, мына paid дегенди басабыз, күтүп турабыз азыр бир аз. Күтөбүз, эч нерсе баспайбыз бул жерде. Да, бунусубуз 0 болуп калды. Verify дегенди басып коебуз. Кайра назад басабыз азыр бул жерде. Так, назад басып туруп, рандом дегенди басып туруп, көбүрөөк мындай белгилесек болчу да экен да. Confirm басабыз, окей дегенди басабыз. Адрести копиялайбыз. Трон линктен ушул адреске которобуз 5 трон. Мынакей, 5 трон кетти. Эми бул жака келип paid басабыз. Так, буда дагы плюска кеттик. Улантабыз, достор. Мынакей, бул жака келип түштү. Рандом дегенди басат экенбиз дагы. Значит, рандомный мындай цифраларды теребиз. Confirm, окей дейбиз дагы. Бул берилген адреске Трон линкке киребиз дагы, send деген жерден ушул адреске 5 трон которобуз. Send дегенди басабыз. Бул жака келип paid дегенди басабыз да, күтөбүз. Мынакей, достор, улантабыз. 9,5 трон бизге прибыль болду эң сонун. Ушундай жолдор менен акча тапсак болот.